Al 60 жыл ичинде эли менен 6 жолу жер которгон. 77 жылдык өмүрүндө 10 жыл гана туруктуу тынч жашаган. Өлкө башчылары менен тең ата сүйлөшүп, эл аралык мамилелер боюнча күчтүү адис болгон. Ооган шахы ага сый мамиле кылган. Дайыма динин бекем карманып, эркиндикти биринчи орунга койгон. Бир нече тил билген. Кыргыздын акыркы ханы Рахманкул Жапаркулуулу. Миң 1913 жыл. Азыркы Тажикстандын Нургап жергесинде кээ бир маалыматтар боюнча чоң алайда Рахманкул хан жарык дүйнөгө келет. Атасы Жапаркул хан бир кездерде Кокон ханы Кудаяр хандын миң башчысы болгон. Ал болжол менен 1900 жылдары хан болуп дайындалат. 1917 жылы советтик атеисттик режим түзүлөт. Режим түзүлгөндөн баштап эле советтик режимге баш ийүүнү каалабаган түркестандык мусулмандар баш көтөрө башташат. 1942 жылга чейин уланган бул көтөрүлүштүн согуштун каармандары тапчыл, зордукчул, элдин мал мүлкүн тартып алган, анан эң негизгиси атеизмдин жайылтуучусу болгон совет режимине баш ийүүнү каалашкан эмес эле. Натыйжада советтик пропагандалык машина аларга басмачы деген ат берип, 70 жыл бою элдин аң сезимине туура эмес маалыматты коюп келди. Жапаркул хан да бул режимге каршы күрөшөт. Натыйжада ал да басмачы деген атка конот. Ал аксакалдар менен кеңешип Памирдин Ооганстан тарабына элин көчүрөт. Ал жерде өз элинин башка элдер менен аралашып жок болуп кетүүсүнүн алдын алып башын бириктирди. 1925 жылы орустар Түмбүр окумда бастырып кирип келет. Жапаркул хан менен Рахманкулду кармап алышат. Жапаркул ханды аябагандай савашат. Анан сени кандай ыкмада өлтүрөлү? Ону тандайсыңбы же атып өлтүрөлү? Өзүң айт деп Жапаркул ханга уу менен курал сунушат. Рахманкул атасынын кулагына атеке ууну тандаңыз дейт. Жапаркул хан ууну тандайм дейт. Ага да Рахманкулга да уу беришет. Бул кезде орустар бул экөөн кыйнап жаткандыгын билип калып, бүтүндөй айылга кабар тарайт. Баары чогулуп келаткан кезде орустар качып кетет. Жапаркул хан менен Рахманкул ууну дароо кусуп жиберишет. Артынан экөө тең айран ичишет. Бул окуядан кийин Жапаркул хандын тиштеринин баары күйүлүп түшүп калат. Совет бийлигине каршы күрөштө жеңилүүгө дуушар болгон кээ бирке кыргыздар 1928-30 жылдары Жапаркул хандын бийлигине келип кошулуп жатты. Жапаркул хан алардын бирин да кайра совет режимине берген жок. Бирок бул совет режимин тынч коебу? Албетте жок. 18 жаштагы Рахманкулду советтик аскерлер кармап түрмөгө тыгышат. Рахманкул аларга мени силер соттой албайсыңар. Себеби Ооганстанда жашайм. Соттосоңор эл аралык сотко бергиле. Болбосо кое бергиле. Акыңар жок деп катуу айтат. Орустар аны өлтүрүүдөн коркушат. Анын көздөрүн таңып чек арадан алып өтүшүп Кытай тарапка таштап кетип калышат. Алардын планы боюнча Рахманкулду Кытай аскерлери чек арадан мыйзамсыз басып өттү деген доо менен атып салышмак. Күнөө да Кытай тарапта калмак. Рахманкул көзүн чечкенде тоонун арасында калган эле. Кыш мезгили болчу. Өтө суук эле. Ал болжолдоп жүрүп олтуруп 5-6 күндө араң өз жерин таап келет. Рахманкул келиптир деп айылга сөз тарайт. Бирок атасы Жапаркул хан уулунун эсен аман келгенине таасирленбестен, аа келиптирби деп этибар албай коет. Ушул кезде Рахманкул баарын түшүнөт. Памирлик кыргыздарда улууларды капалантып же нааразы кылып койгон кезде бутка жыгылып ыйлап кечирим сурамай адаты бар эле. Улууларга аксакалдарга болгон сый урмат ушундай эле. Рахманкул хан түз эле Жапаркул хандын алдына кирет. Атасы каардуу тиктеп маңдайында турду. Ал дароо атасынын бутуна жыгылат да ыйлап кечирим сурайт. Ошол кезде атасы таягы менен баласын түртүп аны тургузат. Тур ордуңдан. Рахманкул ордунан турат. Анан Жапаркул хан уулуна ушул сөздөрдү айтат. Мен сага айтпадым беле. Эгер намаз окубасаң башыңа ушул сыяктуу балээлер келе берет деп эскертпедим беле. Бул кезде 18 жаштагы Рахманкул намазын баштай эле келе. Көрсө ошого нааразы болгон экен атасы. Ошол күндөн баштап Рахманкул намаз окуп баштап өлгөнчө таштаган эмес. 1942 жыл. Жапаркул хан кайтыш болот. Аксакалдар кеңеши менен Рахманкулду хан көтөрүшөт. Эстердин тарыхчылары Рахманкул өзү эле хан болуп алган дешет. Албетте бул катардагы бир пропаганда.
советтик режим кыргыздарды дале тынч койбой жатты. Кытайга чектеш жерлерде Рахманкулдун атайын тыңчылары да бар эле. Алар баарын контролдоп ханга маалымат берип турчу. Совет эскерлери нече ирет айылга бастырып кирип келип, бирок Рахманкул ханды таппай кетишкен учурлар көп болгон. Мындайда орустар койлорду айдап кетип калышчу. Бир жолкусунда 300дөй коюн айдап кетет. Бир жолу түн окумда баар уктап жаткан кезде орустар дагы Рахманкул ханды издеп келе жаткан эле. Рахманкул хан дароо ордунан турат да сыртка чуркап чыгат. Орустар жакын калган эле. Ал топоздорун короосунун эшигин ачат да баарын сыртка айдайт. Заматта үйүр топоздор качып жөнөйт. Өзү эң чоң топоздун курсак тушуна калың жүнүн бекем кармап чап жармашат. Натыйжада тоо тарапты көздөй бет алат топоздор. Рахманкул хан да алар менен көздөн кайым болот. Орустар аны байкабай калат. Бүткүл жакты тентейт, бирок майнап чыкпайт. Акыр аягында Рахманкул хандын баалуу буюмдарын алып кетип калышат. Ушул сыяктуу окуялар аябай көп болот. Акыр аягында Рахманкул хан элин алып чыгыш Түркістанга, башкача айтканда азыркы Кытайдын батыш жагына, Миңтеке деген жерге көчөт. 1950 жылы Кытайда коммунисттик режим орнойт. Бийликке келген Мао Цзэдундан совет өкмөтү расмий түрдө басмачылардын лидерин бизге кармап бер деп Рахманкул хандын артынан кытайлык тыңчыларды салат. Рахманкул хан аксакалдар менен кеңешип кайра Памирге көчүү чечимин кабыл алышат. 1950 жылы жаз айларында Ауганстандын падышасы Закир Шах менен жолугушуп, Памирге келүү боюнча макулдашат. Рахманкул хандын атасы Жапаркул хан Закир Шахтын атасы Назир Шах менен жакын дос эле. Назир Шах уагында кыргыздардын жерине келип, көк бөрүнү тамаша кылып, атүгүл ысымын ошол жердеги ташка чектирип, мылтыгын белек кылып таштап кеткен учурларда болгон эле. Эми бул достукту балдары улантып жатышты. Рахманкул хан кайра Кытайга барат. Курман айт болуп калган эле. Майрам күнү кадимкидей малдар союлат. Баары жай баракат жүрөт. Хан Кытай чек арасында кызмат өтөп жаткан аскерлерди конокко чакырат. Аскерлер чек арага бир нече аскерди калтырып, кыргыздар жайгашкан тарапка жолго чыгышат. Алар кыргыздардын жашаган жерине конокко келген кезде эч ким жок эле. Эч бир боз үй да жок болчу. Рахманкул ханга алданганын алар ошондо гана сезишет. Себеби алар жолдо келаткан кезде Рахманкул хан элин алып кайра чек арага жетип барган эле. Ал күзетчи аскерлерди заматта тынчыдат. Натыйжада өтө кылдат пландаган стратегия менен элин чек арадан ооган жака эсен аман алып өтүп кетет. Түрдүү кыйынчылыктар менен азап тозоктор менен Памирге жетип барат. Өз элин орус зулумдугунан куткарган Рахманкул хан бул жолу Кытай зулумунан куткарып чыгып кетет. Чынында бул мезгилдер өтө татаал бир доор эле. Алар жашаган аймакта стратегиялык жактан маанилүү чөлкөм эле. Себеби бул чөлкөмдө шахматты үч чоң держава ойноп жаткан эле. Алар Англия, Кытай, СССР эле. Мындай татаал заманда чоң державалардын оюну жүргөн бир аймакта алакандай элин эч бирине баш ийдирбей аман алып калуу чыныгы лидердин гана колунан келмек. Рахманкул хандын баатырдыгын, адилеттүүлүгүн, стратег экендигин ушул окуялар далилдеп турат. 1950 жылы америкалык журналист Франк Шор Рахманкул хан жана анын эли менен таанышып, National Geographic журналына чыгарат. Мындан кийин дүйнө жүзүнөн журналисттер, саякатчылар кыргыз элин, ханын көргөнү, тартканы келе баштайт. Француз тарыхчысы Реми Дор 1975 жылы Рахманкул хан тууралуу китеп чыгарат. Ал Рахманкул ханды мугалим катары кабыл алат. Андан кийин түбү бадахшандык болгон америкалык өзбек улутундагы профессор Назиф Шахрани да Рахманкул хан тууралуу көптөгөн эмгектерди жаратты. Натыйжада Рахманкул хан дүйнөгө таанылат. Бирок бир гана советтик басылмаларда басмачы диктатор катары сүрөттөлүп турду. Атүгүл союздун суусун ичкен жергиликтүү өзүбүздүн бир бооруубуз болгон кыргыз тарыхчыларда аны басмачы террорист катары сүрөттөгөндөн кайткан жок. Союз пропагандасынын аны басмачы террорист деп каралоосу Рахманкул хандын чыныгы лидер, эл үчүн жеке кызыкчылыгынан баш тарткан адам экендигин далилдеп турат. СССР кимди эл душманы же басмачы деп сүрөттөсө ушуну билели. Ал эл үчүн иштеген элдин досу, патриот, чыныгы баатыр адам. Эгер Рахманкул хан чындап эле диктатор болгондо анын артынан ошончо эл ээрчип, ошончо жерлерге көчмөк эмес. Эгер ал чын эле жаман адам болгондо эл менен ошончо азаптарга дуушар болбой эле качып кетип калмак. Андан ары тынч жашоодо жашай бермек. Ал дайыма илим билимге маани берет эле.
Шаарга чыккан кезде сөзсүз китеп, гезит алып келип окуйду эле. Китепти окуп жатып, дайыма маанилүү жерлерин белгилеп, кошумча оюнда жазып койчу. Атайын боз уй куруп, аны мектеп катары пайдаланчу. Балдарга өзү сабак берчү. Сабакта Куран, Ислам дининин негизги эрежелери, андан башка гуманитардык так илимдер окутулат эле. Алип, Б, Т. Сабакта өзүнүн балдары да башка окуучулардай эле бирдей окучу. Бисмилла. Бисмилла. Ир-рахман. Ир-рахим. Ир-рахим. Иза жаа. Иза жаа. Фатаваллахи. 10-15 миң топозу, 60-70 миң кою, өтө көп малы жылкылары бар эле. Аны мынчалык көп мал жандыкка ээлик кылуусунун сыры бар эле. Ал дайыма элге жардам берип, кайыр садаканы көп кылчу. Садака баледен коргойт. Садака берекеге себеп болот деген маанидеги хадистерди жашоосунда колдончу. Айылдагы кыйналып жашагандарга 1000-2000 деп койду, бир жылга берчү. Бир жылдын ичинде туулган козуларынын баары сеники деп койчу. Негизи бул адатты Памир кыргыздарынын баары аткарчу. Бул салт сыяктуу болчу. Бул салтты азыр биз деле өз жашообузга салт адат катары кабыл алсак, чынында берекеге, бейпилчиликке, тынчтыкка себеп болмок. Хан күнүмдүк турмушта колдонулуучу муктаждыктарды да өзү кабулга барып, бир жылда бир жолу алып келип турчу. Кабул менен Памир аралыгы 8 күндүк машакаттуу жол эле. Аны Ооганстандыктар да аябай жакшы көрүп сый көрсөтүшчү. Кабул шаарында баратканда көпчүлүк узун бойлуу кыргыз ханын карап, таң калышып, аты гүл чуркап келип, колунда өөп жиберишет эле. Бир жолу Закир шахка жолукканы келип калат. Бирөө чуркап келет да анын колунан кармап алып кой бербей коёт. Ал баарына "Бул атактуу кыргыз ханы" деп кыйкырып жар салат. Заматта эл оромоттоп каптап калат. Натыйжада резиденциянын сакчылары келип араң чыгарып алып кетишет ханды. Закир шах Рахманкул ханды аябай жакшы көрчү. Ал Рахманкул ханды 3 ай бою конок кылып сыйлаган учурларда болгон. Рахманкул хан Ооганстанда жашаган учурда эч бир салык төлөбөйт эле. Аскерге өз элинен да киши бербейт эле. Кыргыздардын саны аз болсо да, кудум чоң бир мамлекет сыяктуу абройго ээ эле. Бул мезгилдерде азылык милдетин өтөп, Меккеге да барып келет Рахманкул хан. Закир шах ага Паспани Памир, башкача айтканда Памирдин сакчысы деген наам берип, Памир жактагы чек аранын коопсуздугун ага тапшырат. Шах кооптуу чек араны коргосо бир гана кыргыз баатырлары коргой аларын сезген эле. 1964 жылы Рахманкул хан Ооган парламентине кабыл алынат. Мындан ары ар бир жыйынга катыша баштайт. Памир тоосундагы чек араны тактоо иш аракетинде көрсөткөн мыкты кызматы үчүн ал медаль менен сыйланат. Атүгүл бир тоого Кухи Рахманкул, башкача айтканда Рахманкул тоосу деген ат берилет. Ооган эли да, Ооган өкмөтү да кыргыз ханына, элине өтө жакшы мамиле кылып, мусулман бир тууганбыз деп жакшы көргөн. Динибиз бир туугандыкты буйурган үчүн эки эл дос тууган болуп жашаган. Биз дагы убагында Оогандар Рахманкул ханга, кыргыздарга көрсөткөн жакшылыкты көрсөтө алабызбы? Чынында олуттуу маселе. Бул арада хан советтик режимдин кайра вирус сыяктуу жайыла баштаганын байкап, көпкө ойлонуп жүрдү. Албетте, бул режим Рахманкул хандын жашаган жерине да бат эле жетип келмек. 1978 жыл. Ооганстанда төңкөрүш болуп, бийликке орустардан колдоо көргөн коммунисттер келет. 60 жылдан бери тынч койбогон режим мына эми кайра зомболугу менен жакындап келет да. Тезинен бир чара көрүү керек эле. Памирге көз арткандар көбөйүп кеткен эле. Памир жогоруда айткандай стратегиялык жактан маанилүү жер эле. Рахманкул хан аксакалдарды элин чогултуп мындай дейт. Оо элим, канча жылдан бери башыбызга бале болуп келе жаткан режим мынакей кайра бизге карай келатат. Алар кыргыз жергесинде 1937 жылы биздин айдыңдарды зөөкүрлөрчө кырып жок кылды. Атүгүл мазарсыз калып кетишти алар. Мен оруска ишенбейм. Аларга эч качан ишенип болбойт. Алардын максаты мени жок кылыш. Менин артымдан силерге да зыян келишин каалабайм. Ошондуктан бир чечимге келели. Жакшысы мен кетип калсам алар силерге тийишпейт дейт. Баары бул сөздү көтөрө албай кетишет. Ыйлап да жиберишет. Анан аксакалдар кеңешип ушул чечимге келет. Ушунча жыл тагдырыбыз сени менен бирге болду. Мындан ары да бир болот. Сен кайда барсаң биз да артыңдан барабыз. Эли баары ушул чечимге келет.
60 жыл бою совет режимине баш ийбеген Рахманкул хан эли менен эми дагы жер которгону даярданып жатты. 10-15 киши болсо оңой эле кетип калышмак. Бирок 1,5 миң кишини кайда алып барып, кайда жайгаштырат. Чет жактагы тааныштары менен байланышып, чыгуу жолун издей баштайт. Акыр аягы бара турган жери белгилүү болот. Рахманкул ханга Пакистан өкмөтү жай берүүгө макул болот. 4-чү көчкө даярдыктар башталат. Күчтүү стратег Рахманкул хан бул жерде да мыкты план түзөт. План ушундай эле. Көч жашыруун болушу керек эле. Эч ким боз үйлөрүн алып кетпейт. Баары турган жеринде калат. Атүгүл очок, казан аякта ичиндеги тамагы менен кошо калат. Малдында бир аз бөлүгү калышы керек эле. Анын максаты советтик аскерлерге айылда эл дагы деле жашап жаткандай, эч ким эч жака кетпегендей кылып көрсөтүү эле. Чек арага жакын жашаган эл алгач чек араны кесип өтөт. Алардын ордуна экинчи топ келип жайгашат. Алар да 2 күн туруп чек араны кесип өтөт. Алардын ордуна 3-чү топ келип жайгашат. Ушундай ыкма менен билинбестен Рахманкул хан элин Ооганстандагы совет аскерлеринен куткарып кетет. Бул көч тууралуу Рахманкул хандын келини Жамал айым мындайча эскерет. Чынында туулган жерди таштап кетүү өтө оор эле. Кетип баратып жер кучактап ыйлап, бакырып өкүргөндөр болду. Кош бол жерим, кайра келемби жокпу бир Аллах билет. Бизди ушундай азаптарга дуушар кылган орустарга Аллахтын каргышы болсун. Акыретте жооп берет алар. Кош туулган жерим. Көчтүн эң артында 25 кишиден турган куралжан топ баратты. Алар эл алыстасын деп эч жака кетпей, Бозой Гүмбөз деген көпүрөнүн жанында күзөттө турушту. 3 күндөн кийин кыргыздардын качып кеткенин байкаган 50 совет атчан аскерлеринин кууп келе жатканын көрүшөт. Заматта салгылаш башталат. Бир күн бою созулган кармаштын жыйындыгында бир нече совет аскерлери өлтүрүлөт. Калганы болсо, өлүктөрдү атка өңөрүп алып качып кетишет. Кыргыздар көпүрөнү талкалашат да элинин артынан кууп жетет. Рахманкул хан эли менен Пакистандын Гилгит деген аймагына жайгашат. Бул жерде да мамлекетте жергиликтүү элде кыргыздарды жакшы тосуп алышат. Бирок аба ырайы аларды жакшы тосуп алган жок. Бул жер аябай ысык эле. -40-50 градус суукта жашаган кыргыздар +40-50 градус ысыкта жашай албайт болчу. Суулары жайлоонун суусундай таза эмес, кирели. Суунун айынан холера оорусу жайылып кетет. Бир айдын ичинде эле 170 кыргыз кайтыш болот. Рахманкул хан эл көрбөгөн жака барып өксүп-өксүп ыйлап жатты. Анын баласы да өз эскерүүсүндө атамдын ыйлаганын ошондо биринчи жолу көргөнмүн деп айтат. Рахманкул хан күнү түнү санаага батып ойлонуп жүрдү. Деги, туура эле кылдым ба? Орустар Ооганга келбегенде бул жака келмек эмеспиз. Душмандын колунда акыркы куралдын бардык түрү бар. Эх, ошол куралдар менде болгондо. Рахманкул хан күнүгө ар бир үйгө барып, тазасыңарбы деп сурап турат эле. Бул дегени холерадан оолаксыңарбы деген мааниге келет эле. Ушул тазасыңарбы деп сурашуу элде салт сыяктуу калыптанып калды. Оорунун артынан 1,5 миң кишиден 1,300 киши калган эле. Ушул мезгилде Рахманкул ханды чагымчыл оюнга аралаштырууга аракет кылышып, Пакистандын аймагында өзүнчө хандык түзүп албайсыңбы деген сунуштарды айта башташат тыңчылар. Бул мезгилдерде Пакистан бийлигинде адилеттүүлүк үчүн күрөшкөн, өлкөнү мүмкүн болушунча ислам принциптерине ыңгайлаштырууга аракет кылган, кийин болсо бул кылганы үчүн КГБ тараптан жардырылып өлтүрүлгөн Зияул Хак бар эле. Өз өлкөсүнөн жер берген Зияул Хакка Рахманкул хан андай чыккынчылык кыла алмак эмес. Бул амалкөй куу оюнга Рахманкул хан каршы чыгып макул болбой коет. Бир жолун таппаса, эл оорунун айынан кырылып баратты. Рахманкул хан Пакистандагы АКШ элчилигине Аляскадан жер бергиле деп кат жазат. Бирок көпкө дейре жооп келбейт. Кийин 1982 жылы Түркияга кат жазат. Ушул эле жылы Түркиядан оң жооп келип, кыргыздарга жер берүүгө макул экендигин билдирет. Ушул кезде АКШдан да жер берүүгө макул болгон жооп келет. Рахманкул хан аксакалдар менен кеңешип отуруп, тили, дили, дини, каны, жаны бир болгон элди Түркияны тандашат. Экинчи жактан Рахманкул хан АКШда кимдир бирөө христианчылыкка өтүп кете турган болсо, акыретте жоопкер болуп калуудан корккон эле. Албетте, бул кездери христиан секталарынын заводу болгон АКШнын Пенсильвания штаты дүйнө жүзүнө секта өндүрүп экспорттоп турган.
дароо 3 учак келип, кыргыздарды Түркияга алып кетет. 60 жыл жөө качып, жер которгон кыргыздар эми учак менен жер которушкан эле. Түркиялык түрктөр, кош келиңиздер Түркияга, кош келиңиздер өз үйүңүздөргө деген плакаттар менен тосуп алышат кыргыздарды. Кыргыздар Ван көлүнүн жээгине жайгаштырылат. Түркия кыргыздарга 38 000 гектар жер, ар бир үй бүлөгө 10 кой берип, 282 кабаттуу үй куруп берет. Андан сырткары бүткүл муктаждыктарын камсыздап берет. Бизге бербеген бир нерсеси калбады, жардамы. Хамманы берди. Үй берди, парасыны берди, арабасыны берди, малыны берди. Эң ахырда кыдым мен сизге айтайын, шу топтуңду көктөй турган ийне жиби кете берди. Шиңди чукуй турган жыгасы кача берди. Түркия не берсин? Албетте, бул кызматтын артында да Түркиянын ошол кездеги бийлигинде турган Тургут Озал бар эле. Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан кийин биринчи жолу зыяратка келген бул башкаруучу 1993 жылы ууландырылып өлтүрүлөт. Өмүр бою качып жүргөн хан акыр аягында элин тынч, бейпил жашай турган жерге алып келген эле. Анын бою узун эле, көп сүйлөчү эмес. Сүйлөсө да орундуу, салмактуу сүйлөп, чечендик менен көпчүлүктүн көңүл чордонунан орун алчу. Кийингенде да жарашыктуу кийинчү. Кун алуу деген сыяктуу нерселерди токтотуп, нике, кыздын да, баланын да ыраазычылыгы менен ишке ашуу керектигин элине үйрөтөт. Той ашта сарамжалдуулукка үйрөтүп, жылкы сойдурбай, 2-3 эле кой сойдурууну адатка айланткан. Дайыма коногу үзүлгөн эмес үйүнөн. Өтө жоомарт, беришен адам болгон. Элине хан эле болбостон мугалим да болгон. Үч аялы, 11 баласы болгон. Эң күчүү баласы Мусадык Кутлу атасынын керезин аткарып кыргызстандык кызга үйлөнүп, учурда кыргыз түрк Манас университетинде тарыхчы мугалим болуп иштейт. 1990 жыл. 60 жыл бою совет режими куугундуктаган, элин, жерин, динин сүйгөн үчүн басмачы деп аталган Рахманкул хан ооруга чалдыгат. Натыйжада тагдыр ишке ашып, оору себептүү түүлүк ааламга, түүлүк эс алууга жол алат. Өз өлкөсүнүн эгемендүүлүгүнө бир жыл калганда кайтыш болот. Анын акыркы осуяты ушул болот. Аллахты, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды, динибизди, мусулманчылыгыбызды унутпагыла. Аллахтан тилеп, бирдиктен, иттипакчылыктан айрылбагыла. Аллахка аманат. Ал 77 жылдык өмүрүнүн дээрлик 60 жылын куугундукта жашап, дүйнө жыргалчылыктарынын даамын тарткан жок. Жашоосу азаптар менен, сыноолор менен коштолгон. Балким ушул оор сыноолор аны бүркүттөй күчтүү, сүрдүү, кылычтай курч, жолборстой жолунан кайтпас, ил бирстей изинен кайтпас кылып тарбиялагандыр. Эгер жашообуз жылуу үйдө, жумшак төшөктө оюн күлкү менен бейгам өтүп жатса, токтоп туруп ойлонуу керек. Мен деги туура жолдомунбу? Себеби тарбия берген тарыхка назар салсак, улуулардын жашоосу азап менен өткөн. Эр жигит азап менен алдуу болот. Оюн күлкү жыргал менен наздуу болот.